Мындан 10-15 жыл мурун могу суу могул бадалдарга уруп турчу да. Тетиги таштын үстүнө чейин, могу таштын үстүнө чейин, могу ташты көмүп турчу. Көмбөсө дагы ушул таштын үстү менен мындай болуп турчу да. Былтыр эле, негизи былтыр эле могул жерге келгенде могул ташка бут коерлук жери болбой эле калгандары суу болчу да. Быйыл дагы суу алып туруп суу. Могул жерден түшөт элек, түшкөндө белден келет эле. 10-15 жыл мурун могу таштын могу суу могу жерге тийип турчу, ошондо 1,5 метр ылдый түшүп калыптыр. Могул таштар көрүнчү эмес, суу басып турчу могу таштарды 10-15 жыл мурун. Суунун баары каяка кетип атат ошондо?